Западныйдагы жаңы домдон сатыла турган дагы бир однокомнатный квартира сатыкка чыкты, туугандар. Бул квартира баардыгыңыздарга эле жагат. Эң эле жакшы жери, мына ушундай Ихлас курулуш компаниясы куруп берген көп кабаттуу новостройка домдун 14-кабатында жайгашкан, туугандар. Западныйды билесиздер. Так, оң тарапта сквер, бул жакта Береке кафеси, туугандар. Западныйдагы мына ушул Береке кафесин билесиздер. Ушул кафенин эле бет маңдайында Ихлас курулуш компаниясы куруп берген новостройка дом жайгашкан. Азыркы учурда бүткөрүлгөн, туугандар. Болжол менен 1-2 айдан кийин техпаспорттары тапшырылат экен. Кирип, ремонт кылып жашай берсеңиздер дагы болот. Ылдый тарабы, үч кабаты торговый центр болот, ал жагын билесиздер. Сатылуучу квартирабыз, туугандар, мына ушул блокто жайгашкан. Ушул блоктун алдына барасыздар, экинчи подъездине киресиздер, 14-кабатына көтөрүлөсүздөр. Негизи дом 15 кабаттан турат. Мына ушул жерде однокомнатный квартира сатыкка коюлду. Эки однокомнатный квартира сатылат, туугандар. Бирөөсү 46 квадрат метр, бирөөсү 49 квадрат метр. ПСО. Азыркы учурда иштер жүрүп атат кадимкидей. Келип, өзүңүздөр дагы ээси менен сүйлөшүп, кийин толук маалымат алып кетесиздер, туугандар. Дарегин түшүндүңүздөр. Мына ушундай центр, сонун жерде жайгашкан. Мына жерде болсо Нурзаман деген курулуш компания куруп жатат. Экөө бирдей эле, уже бүтүп эле калды. Так, баасы болсо, туугандар, ар бир квадрат метри 710 долларга бааланды. Анан бир аз кеми болот экен. Ээсинин номерин айтайын, жазып алыңыздар, өзү менен түзмө түз сүйлөшөсүздөр: 0705 39 63 39, 0705 39 63 39. Ватсабы дагы бар же болбосо прямой чалышып сүйлөшсөңүздөр дагы болот. Однокомнатный квартирадан экөө сатыкка коюлду. 14-кабатта жайгашкан, жанаша. Негизи дом 15 кабаттан турат, туугандар. Бул жерде үй ээси айтты мага, 1-2 айдан кийин кадимкидей ачкычтар тапшырылат экен, келип, ремонт кылып жашай берсеңиздер болот экен, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик.